Потом 15-летний парень, который помогал людей выводить, мы ему лям сегодня скинули. Сори, что я без твоего разрешения покажу, но это и так все в инете уже знают эту новость, поэтому просто героев должны в лицо знать. Я очень благодарен Моргенштерну. Я искренне просто очень рад. С помощью него у меня хоть как-то облегчится жизнь. Я очень рад, то, что существуют такие люди, как Алишер. Честно, у меня просто нет слов. Я просто плакать хочу. Просто Плачь, бро, плачь. Нормальная тема. Красавец, сука, героев в лицо надо знать. Рэпер Исламга 1 миллион берди, алдыда дагы сыйланат. Крокуста 100дөн ашуун адамды куткарып калган 15 жаштагы кыргызстандык Ислам Халиловго рэпер Моргенштерн 1 миллион рубль берди. Мындан тышкары аны муфтый медаль менен сыйлайт. Тактап айтсак, Россиянын муфтий терактыда адамдарды сактап калган Исламга сыйлык тапшырары маалым болгон. Мындан тышкары Мамлекеттик Думанын депутаттары дагы өспүрүмдү сыйлоого белсенүүдө. Үй бүлөнү коргоо комитети бул маселе боюнча Мамдуманын төрагасы Вячеслав Володинге кайрылууну көздөдү. Маалымат катары айтып өтсөк, Кыргызстандын президентинин маалымат кызматынын жетекчиси Дайырбек Орунбеков видео байланыш аркылуу Ислам менен сүйлөшкөн.